Hay pa' nadie, pa. Dos. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Дон Кабар каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз келдик Дордой базарына. Мына жаз келатат, 1-2 айда буюрса жаз келет. Момундай оптом, розница, рыбалкага, поляга кийгени өтүктөр ассортименти көп аябай. Дордой базары, Кербен базарына келип, кайсы ряд болуп калат? 31, 32. 31, 32 рядка келип, оптомдагы, розницада алсаңыздар болот. Азыр биз ээси менен бир аз сүйлөшүп, бааларын билип келсек. Ассаламу алейкум. Алейкум. Могулардын баасын айтып койсоңуз, мына өтүктөрдүн. Мына булар болотниктер, Томский заводдон келет, российский лер. Российский. 1200 булар. 1200 боло турган жерлер, э? Оптом баасы 1050. 1050дөн. В основном биз оптом сатабыз да. Мына валенкалар, Валенка. 1000 сом. 1000 сом. Мындай гелевый лар бар, российский лер. Булар 1000 сом тоже. 1000 сом, российский. Эти Качественный. 1200. 1200. 1200, 1200. А булар баары бир заводдон чыгат, баары баасы бир да. А могулардын баары бирдей, э, баалары? Да. Вот, но вот эти болота, булар 1200 дедим, булар кичине качественный раак да, булар 1700 болот. 1700дөн, э? Сабрионикстер, да. Суу вообще өтпөйт, э? Да. Анан булар комбинезондор бар. Так, комбинезон. Комбездер 2500 болот. Комбездер 2500. Так, рахмат. Соодаңыз болсун, брат. Рахмат. Бул жерге келдик, бул жерде бушлаттар. Азыр, байке, ассаламу алейкум. Бааларын айтып коесузбу ушулардын, могулар? Булар 3000 сомдон. Булар 3000ден, э? Булар осенний би? Осенний. Осенний, э? Мынакей как раз келатат, 1-2 айда буюрса. Бар бул жерде. Бул комплект, э, үстү асты менен. 3500, а булары? Бул 3000 сом, булар үч А, жарым миң. Булар 3000 дейт, булар 3500 сом дейт. Так, дагы эмнелерибиз бар? Булар зимний болуп калат, э? Зимний лер. Булардын баалары? Булар 4000 сомдон, 3800дөн. 3800, 4000. Так, мондай шымдар отдельно сатылабы? Мыналар 2000 сом. Булар 2000ден, 1800, 2000ден дейт байкебиз. Дордой базары, келип оптом, розница алсаңыздар болот. А өтүктөр бар экен, э, бул жерде. Жакшы, жакшы өтүктөр. Летчиктердин өтүгү бар. Летчиктердики, э? Баалары канча болду? Бул 6000 сомдон. Бул 6000 сомдон, э? Бул жерде основном базар Аламидин базар, Ош базар, ушул жерден алып кетишет. Мына 2500 сомдон. Мына бул 2500 дейт мынакей. Размерлери бар, э? Аха. Так, мындай берцалар бар экен, э? Баалары канчадан канчага чейин? Булар 4000ден баштап 5000 сомго чейин бар. 4000ден 5000 сомго чейин. Мына ушундай Кербен, этот, Кербен базар, э? Аберон. Аберон. Аберонго келип, ушундай алып кетсеңиздер болот, арзан, оптовый баа. Летний шымдар бар. Так, азыркы сезон эмки келаткан летний, э? Танкис? Тактический. А, тактический дейт байке. Баалары? Булар 1500дөн, мыналар 1800дөн, мына 1200 сомдон. Привозной лор. Привозной лор. Рахмат, байке, соодаңыз болсун. Наркы контейнер дагы бар. Дагы жүрүңүзчү. Дагы бар экен, дагы контейнерде. Бир колдон алат экенсиздер буюрса. Азыр көрүп бааларын айтып берет. Так, мынакей келип калдык. Булар канчадан болду экен? 1800. 1800дөн. Малары жакшы. Мыналар, э? Аха. Двух сторон дейт, мынакей. Мал базар, тияк бияка кийсеңиздер болот. 1800 дейбиз, э? Мына летний лары. Булар летний лар. Бул үстү асты менен. Үстү асты. Аха, баасы 1800 сом. 1800 сомдон. Мына жагы 3500. Мынакей 3500 деп атат мына. Мына бир беш алты расцвет. Мына улакка кийсеңиздер да болот. Шыны мындай тактический деген, ана бир эме. А бул крас, а, тактический экен. Тактический дейт. Аха, мына байке дагы ушуну кийип жүрөм дейт мына. Аябай качество сы жакшы экен. Размерлери бүт баары бар. Так что келип, Аберонду кыдырып, ушул байкеге келсеңиздер болот. Азыр контейнер номер коюп коелу, мынакей оптом розница. Кандай перчаткалар? А, мындай, э? Улакка кийген, э? Бунун өзбекстандык бар, анан мындай бар да. Бизде Баалары? Америкада, Кытайдан келгендер. Баалары канчадан парасы? Парасы булар 350 сом. 350 сомдон дейт. Мына башка кие турган го, э? Маскалар. А, маска, э, маска. Булар баасы 400 сом. 400 сомдон. Мынакей. Келип, кыз казы бардык нерселер бар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Жакса лайк, жакпаса дизлайк, подписаться кнопкасын басып, мындан ары дагы жакшы жакшы видеолорду көрөбүз десеңиздер, подписаться болуп коюңуздар, иә. Номер түшкөн. Түштү. Соодаңыз болсун, байке, рахмат.